Абанын температурасынын эң жогорку чеги кечээ катталып, Ош облусунда 42 градуска жетти. Ал эми Чүй облусу менен Бишкек шаарында 40-41 градусту көрсөтүүдө. Аптаптуу ысыктын таасири бөтөнчө кар-картаңдарга жана жаш балдарга тийгенин белгилешет дарыгерлер. Лебединовка үй-бүлөлүк дарыгерлер тобуна күнүнө 100 жакын жаран кайрылат. 2 күндөн бери алардын арасында кан басымы көтөрүлүп келгендер арбаган. Азыр күн аябай катуу саанга байланыштуу көбүнчө биздин кемпир чалдарыбыз баягы ысыкты көп көтөрө албай атат да. Анткени бул давление кан басымы жогору болгондордуку кишине кыйналып калат. Алардын кан басымдары ош бир көтөрүлүп кетип ушул бейтаптарыбыз кайрылып атат да көбүрөөк. Анан кээде болуп калат, жаш балдар деле мурду канап келип атат, күн өтүп кеткендиктен. Ошондуктан ысыктан сактануунун негизги эрежелерин эске алыңыз. Сууну көбүрөөк ичип, мүмкүн болушунча күндүн нуру түз тийген жерден оолак болуу зарыл. Күндүн катуу тийген нурлары бул 11:00 баштап көбүнчө 1 саат 3 чейин күндүн нуру катып тиет. Ошондуктан ушул убактарда баягы көп эшикте ысык абада болбогу сунуштайт элек. Суусундук ичүүдө дагы өзгөчөлүк бар. Бул ушу давлениясы бар адамдарга жана ошондой эле бөйрөк оорулары бар адамдарга көп суу ичкенге болбойт. Ошону дагы баягы карап ичүү керек. Жеңил кийимдер болуш керек. Бул бош кийимдер болуш керек. Бул ошол ткани баягы дем алууга ылайыктуу болгон ткандар болуш керек. Бул хыбышный жана лен деп коебуз. Кыргыз гидромет кызматы келерки аптада да аномалдуу ысык орун аларын билдирди. 15-16 июль күндөрү абанын табы 4-5 градуска төмөндөсө 17-синен тарта өлкөнүн түштүк аймактарында жана Чүй облусунда кайрадан 40 градуска көтөрүлөт. Абанын температурасы өрөөндөрдө, Чүй облусунун өрөөндө, Ош, Жалабат, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө 35-40 градуска чейин жетиши күтүлүүдө. Ал эми Талас облусунун өрөөндөрүндө 33-38 градуска чейин болушу күтүлүүдө. Метеорологиялык болжолдоолор ар жума сайын изилденип жарыяланып турат. Адистер апта учурунда ысык өткөрүп алуудан сак болууга жана айыл чарба өсүмдүктөрүн көбүрөөк сугарып турууга чакырат. Нурайым Бешиналиева, Жумабай Исманалиев, СТВ.